Ысык Көл облусундагы Теплоключин айылында айыл өкмөтү менен айыл тургундары ортосундагы байланышты маалымат алмашууну жакшыртуу максатында WhatsApp системасы киргизилип, жакшы жыйынтык берүүдө. Учурда WhatsApp аркылуу маалымат алмашуу тутумуна бул айылдагы 250 жакын адам кирип, жергиликтүү бийлик менен болгон байланыш бир топко жакшырганын белгилеп жатышат. Мурда мындай система жоктугунан улам айыл өкмөтүнүн ишмердүүлүгүнө көп сын айтылчу. Кандайдыр бир чогулуш жыйын өткөргөн учурда дагы элге кабар айтуу жагынан көп эмгекте убакытты талап кылчу. Азыр болсо айыл өкмөттө отургандар элге кандайдыр бир маалыматты жеткириш керек болсо, WhatsApp байланышы аркылуу саналуу минуталарда эле баардыгына маалымат таркатып, керек учурда талап кылган документтерди дагы ушул байланыш аркылуу кабыл ала алышат. Элге ыңгайлуу болгон мындай системаны USAID уюмунун ийгиликтүү аймак долбоору ишке ашырууда. Мындай практика жакын арада жергиликтүү бийликтер менен иштеген мамлекеттик агенттиктин колдоосу менен өлкөнүн башка аймактарына дагы таркаган жатат. Кандай гана болбосун, инновацияны ишке киргизүү көптөгөн иш аракеттерди жана кызматташууну талап кылат. Мына ушул учурдан пайдаланып, Теплоключинка айыл өкмөтүнүн башчысына жана анын жалпы эмгек жамаатына жаңы инновациялык кадамга болгон алардын ачыктыгына, бул механизм бардык жарандарга пайдалуу болот деген ишеними үчүн терең ыраазычылык билдиргим келет. Силердин топ айылга позитивдүү өзгөртүүлөрдү алып келүүнү каалаган шыктанган адамдардан түзүлүптүр. Мындай механизм туруктуу болуп, башка муниципалитеттерге үлгү болуп бере алат деген үмүттөбүз.